Мен Сарбан айылында келдим азыр. Бул үй, менин артымдагы үй, ошо Гүлбүбү эженин үйү экен. Сизди тартсам болобу? Боло берет. Кара, койдурба. Боло берет. Кийин урушпайсызбы анан кийин? Жок, эмнеге урушмак? Менин жанымдагы байке, таанышып алалы, атыңыз ким? Кубанычбек. Кубанычбек байке, тиги биякты карап турсаңыз. Мынакей, Кубанычбек байке, тиги канча балаңыз бар, канчадан бери жашайсыз биякта? Данный время беш балам бар. Бир балам 20га жакындап калды. Кызыл Аскерде өз энеси менен турат. А бул Бүбүгүл менен төрт баланын атасымын. Кубанычбек байке, кечирип коюңуз, сиз ичип алдыңызбы чуть чуть? Мен кээде, кечирип коесуң, карындаш, атың Гүлзада дедиң, э? Жок, менин атым Алтынай. Алтынай, кечирип кой анда. Мен болсо кээде могул бөйрөктөр ооруйт, бронхитим бар, кышылдап жөтөлөм, бронхит, хронический бронхитим бар. Анан кийин кээде эме кылып, кой менен эле алек болом да. Анан кийин кээде эме кылганда бир 50 грамм, 100 грамм ичип койсом, көп деле ичпейм мен. Керек болсо, Комоко звонить этсем, алып келип берет мага бир эмелерчи, боор ооругандарчы, алып келип берет. Тыйынын болгондо берип коем, эмеси жок. Эме кылып туруп, өзүм деле чуркап, көчө жаңыртып ичпейм. Бүт көчөдөн сурасаңар болот. Кандайсыз? Мени өзүм Кубан атым, Шах деп коюшат мени, Шах, Шах байке. Ошо атыңыз укмуш экен. Кубанычбек байке, тиги канча коюңуз бар? Азыр калп айтпасам, бир 40 чакты. 40 чакты? Бай турбайсызбы? Менин коюм жок, жакшы, сиз бай экенсиз. Ошо эме. Кубанычбек байке, менин бир эле суроом бар сизге, капа болбоңуз, жооп берсеңиз жакшы болот эле. Эмне үчүн эже төрт баласы менен кайыр сурап отурат суукта? Биз жанагы участокко аракет кылып, могу азыр 40 койду сатсаң, 2 соток деле участок тийбейт деген кеп да. Анан бир эптеп бир участокко аракет кылган беребиз. Бул болсо эмеде турса, мен болсо койду, бир койду сатсам, эки кой башын майда чүйдө тыйынын кошуп туруп, эки кой кылып коем да. Ошентип жүргөн беребиз. Мынакей, кой алам дегендер мага келип алышат, кудайдын кулагы. Бир койду канчадан сатасыз орточо эсеп менен? 5,5, 6дан сатам. Жакшы турбайбы анда. Анан кийин ар кандай да, анан кийин ошол 5тен өйдө. Койдун көлөмүнө карап. Ооба, көлөмүнө карата. Анда үйгө кирели, үйүңүздү көрөлү, э. Биякта Кубанычбек байкенин койлору турат, мына биякта койлор чөп жеп атат. Анан мынакей, могу досум бар, качан ушул билесиң, ооруганда эме болгон. Мына Алтынай эжең телефону отуруп атыптыр, ошого бизге. Зыян эмес го бул. Аби, Рамина, сен ушундай чоңоюп кеттиң го, кызым. Ой, молодец. Кудайдын кулагы канча.